Карасу районында жол кырсыгынан 4 адам каза тапты. Бул туурасында Турмуш басылмасы билдирди. Кечээ саат 3-4 чамасында Карасу районунда Ош Эркеш Тамунал жолунун 23 чакырымында Hyundai Getz үлгүсүндөгү жеңил унаа жүк ташуучу унаа менен кагылышкан. Hyundai Getz унаасын аял башкарып бара жаткан. Жыйынтыгында 4 адам каза болду. Алардын 3-үчөсү окуя болгон жерде көз жумган. Бирөө Ош облустук ооруканага бара жатканда жолдон көз жумган. Учурда жол кырсыгы боюнча иликтөө иштери жүрүүдө. Каза болгон жарандардын өздүгү такталып жатат. Үңкүртөөдөн кармалган кыргыз жарандары чыгарылды. Кечээ түнкү саат 12:00 жакын Өзбекстан Аксы районундагы үңкүртөөнүн такталып элек жеринен кармап кеткен 4 кыргыз жаранын Ала Бука районундагы чек арачыларга өткөрүп берди. Мамлекеттик чек ара кызматынын маалыматтарына караганда, делегациянын курамына тараптардын чек ара кызматкерлери жана укук коргоо органы өкүлдөрү кирген. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында мурдараак Өзбекстандын ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан үңкүртөөдөн кармалган Кыргызстандын жарандары кыргыз тарапка өткөрүлгөн. Кечээ Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан уурдоого жана тоноочулукка шектелген 2 жаран кармалды. Алар Ноокат районунун тургундары 19 жаштагы Эркин жана 26 жаштагы Абдыжапар. Маалыматтарга караганда кармалган жарандар токтоп турган авто унаадан 16,000 сом телефон жана документтерди уурдоого шектелүүдө. Мындан тышкары алар 3 уурулук фактысына жана май-июнь айларында 2 студенттин тонолушуна дагы күнөөлөнүүдө. Тактап айтканда май айында 1 студентти тоноп телефонун тартып алса, июнь айында дагы 1 студентти тоноп акчасын алышкан. Кармалган жарандар убактылуу кармоо жайына киргизилди. Кечээ Чолпон Ата шаарындагы ат майданда четелдик жана жергиликтүү ырчы чоорчулардын катышуусунда чоң программадагы концерт өтүп, көчмөндөр оюндары расмий жыйынтыкталды. Аны премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жапты. 3 сентябрда башталган оюндарга 62 мамлекеттен келген спортчулар катышты. Алар улуттук спорттун 20 ашык түрлөрү боюнча күч сынашты. Жалпы командалык жыйынтык боюнча 27 алтын, 25 күмүш жана 29 коло медаль алган Кыргызстан биринчи орунга чыкты. Андан кийин катарда 15 алтын, 3 күмүш, 6 коло менен Түркмөнстан алды. 12 алтын, 13 күмүш, 13 коло медалга жетишкен Казакстан 3-чү орунга чыкты. 12 алтын, 5 күмүш жана 10 коло медалга ээ болгон Россия 4-чү орунга илинди. Америкалык 70 жаштагы жаран аялынан кутулуу үчүн Канзастагы банкка уурулукка кирген. Бул туурасында РИА Новости жазгандыгын Спутник Кыргызстан маалымдайт. Ал адам банкка уурулукка киргендигин урушуп кеткен аялынан кутулуу үчүн жасагандыгын айтып берген. Лоренс Джон өткөн жума күнү банкка келип, кассирге куралым бар, мага акча бергиле деп кагазды сунган. Кызматкер анын айтканын аткарып, акчаны баштыкка салып карматкандан кийин киши кетип калган эмес, вестибюлде отура берген. Билип туруп уурулукка барган адамдын соту кечээ өттү. Новая волна жаш аткаруучулардын популярдуу сынагы бүгүн аяктап, жеңүүчүлөр жыйынтыкталат. Ага 12 мамлекеттен 16 ырчы катышууда. Арасында 21 жаштагы кыргызстандык талант Нурсултан Азыкбаев дагы бар. Сынактын расмий сайтындагы маалыматтар боюнча ал азыр 3-чү орунда келе жатат. Жеңүүчүлөр Хрусталь толкун эстелигинен тышкары 1-чү орунга 50,000 евро, 2-чү орунга 30,000 евро, 3-чү орунга 20,000 евро алат. Көрөрмандардын тандоосу боюнча мыкты деп табылган ырчы Бриллиант толкун сыйлыгына ээ болот. Бул туурасында Азаттык сайты маалымдады.